Келесі Қырғыз Республикасы грек-рим еркін және әйелдер күресі федерациясының бірінші вице-президенті Ашкариев Болатбек Дүйшенбекович марапатталады. Келесі құттықтау сөз грек-рим күресінің Бейжің Олимпиада ойындарының күміс жүлдегері, қазіргі таңда Қырғыз Республикасының дене шынықтыру және спорт мемлекеттік агенттігінің спорттық құрылымдар мен спорттық қамтамасыз ету басқармасының директоры Мигалиев Канат Кубатовичке беріледі. Ассалому алейкум, урматтуу агайын туугандар, урматтуу казак боордош эли, терең ыраазычылык билдиребиз. Жалпы өзүмдүн атымдан жана кыргыз элимдин атынан ушундай сый көрсөтүп, жакшы мелдеш өткөрүп жатканыңар биз үчүн чоң кубаныч. Жана жогоруда дагы айтып кеткендей, мына жаш балдарга үлгү болгон мына ушул жерде Демеу Жадыраев деген балбаныңар келип отурат. Биз силер эле эмес, казак эли, биз кыргыз эли да сыймыктанабыз. Келечекте олимпиада чемпиону ушул балдардан чыксын, мелдеш жаракатсыз жакшы өтсүн. Нурбакытка ийгилик каалайм. Жумушунда мындан ары албан албан казак элине көп көп жакшы иштерди кыла берсин. Рахмат, ар дайым ынтымагыбыз өрчүй берсин. Өзүңүзгө де чоң рахмат. Келесі құттықтау сөз Қырғыз